ed questa è la sua prima visita in Italia e siamo lietissimi di questa sua visita e noi apprezziamo molto per tutte queste ragioni. Урматтуу президент, рахмат. Сиздин кыргыз менен Италия мамилелерине берген бааңызга толугу менен кошуламын. Сиз менен Италия жергесинде, тарыхый бай Рим шаарында жеке таанышып жана жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Италияга расмий сапар менен келүүгө чакырганыңыз үчүн ыраазычылыгымды билдиремин. Биздин жолугушуу акыркы 25 жыл аралыгында Кыргыз Республикасы менен Италия Республикасынын ортосундагы жогорку деңгээлдеги алгачкы жолугушуу десек болот. Буга чейин биздин мамлекеттер аралык байланыштар Бириккен Улуттар Уюмунун Европадагы Коопсуздук жана кызматташтык уюмунун иш чараларынын алкагында тышкы саясат министрлеринин деңгээлиндеги жолугушуулар менен гана чектелип келген. Бүгүнкү жолугушуубуз жана жалпысынан менин Италияга расмий сапарым кыргыз Италия эки тараптуу мамилелердин тарыхында жаңы баракчаны ачат деп мен ишенемин. Биздин мамлекеттердин ортосунда кызматташтыкты өнүктүрүүнүн дарамети абдан чоң. Менде ишеним бар, биз ал дараметти ишке ашыруу үчүн биргелешкен аракеттерди жасашыбыз керек жана тийиштүү чараларды көрүшүбүз керек. Биздин бүгүнкү сүйлөшүүлөрүбүздүн жемиштүү өтөт деп терең ишенем. Мамлекеттерибиздин ортосундагы кызматташтыкты илгерилетүүгө олуттуу түрткү берет деген ойдомун.